Саламатсыңарбы, менин кичинекей акылмандарым! Балдар, бир жылда төрт мезгил бар. Кыш, жаз, жай, анан күз. Кана, кыш мезгилин көрсөткүлөчү. Жаз мезгили кайсы? Эми жай мезгилин көрсөткүлө. А күз мезгиличи? Күз мезгили кайсы? Азаматсыңар. Балдар, ар бир мезгилде үчтөн ай бар. Ар бир мезгилде 3 ай бар. Мисалы, кышында декабрь, январь, февраль. Кайталайбыз: декабрь, январь, февраль. Ал эми жазында март, апрель, май. Кайталайбыз. Март, апрель, май. Жай мезгилинде июнь, июль, август. Күзүндө сентябрь, октябрь, ноябрь. Кайталайбыз. Азаматсыңар, балдар. Бир жылда төрт мезгил бар экен жана ар бир мезгилде үчтөн ай бар экен. Демек, бир жылда 12 ай бар. Балдар, бир мезгилде 3 ай бар. Бир жылда төрт мезгил бар, 12 ай бар. Балдар, ушул айлардын баардыгынын кыргызча аталыштары бар. Кийинчерээк ал аталыштарын дагы жаттагыла. Азырынча ушул орусча аталыштарын билип алгыла. Саламатта калгыла.